Бек Борбиев: «Биздин деңгээл президенттик талапкерлердин тизмесинде. Акыркы маалыматтарга таянсак, президенттик жарышка 40 адам талапкерлигин койду. АКШда президенттик жарышка эки гана талапкер катышты, а биздин 6 миллион калкы бар кичинекей мамлекетибизге 40 талапкер болуп жатат». Буга байланыштуу ырчы Бек Борбиев такыр пикирин билдирди: «Биздин деңгээл президенттикке талапкерлердин тизмесинде. О, калайык, кой десеңер боло, кайда эле баратабыз», — деп ырчы социалдык тармактагы баракчасына үн катты. Маалымат булагы: Аргумент.kg. Самара Каримова, ырчы: «Баткендин өрүгү иммунитетти жакшы көтөрөт». Жылдыздар балдарынын иммунитетин кантип көтөрүшөт? Самара Каримова, ырчы: «Мен балдарыма атайын даяр витаминдерди алып берген жокмун. Болгону тамак ашына мурдагыдан тыкыр көзөмөл кылып, витаминдүү, күчтүү экенине маани берип калдым. Аш барган жерге дарт барбайт дейт эмеспи. Тамак ашты туура пайдалана билсек эле, оорубайт экенбиз. Анан Баткендин өрүгүнө компотту жай кыш дебей кайнатып коюп, тынымсыз берем. Балдарым да бул суусундукка абдан көнүшкөн. Баткендин өрүгүнүн пайдасы баары тең эле билсе керек. Башкысы, иммунитетти мыкты көтөрөт. Анан пиязды көп колдонгонго аракет кылам. Балдарым кичине эле чүчкүрүп, бышкырып калышканда, дароо пиязды майда туурап, айнек идиштерге салып, бөлмөлөргө коюп чыгам. Балдарым бат сергип кетишет. Кайсы мөмө жемишти балага арбын арбын берип туруш керек? Маалымат булагы: Леди.kg.